қандай заказ, соны айта салсаңшы, жазып алайын. Аха. Вторникке қандай заказ? Теплый, аха. 2000 жылы Жамбыл облысына келіп, мен да ушул жерде иштеп калдым. Биринчи баштаганда штучный товар сатып жүргөнбүз. Ал кезде оптум жок болчу. Көтөрүп, кыдырып, казактарды аралап. Кыйынчылыктан артынан келгенбиз го бул жерге. Ал жакта эми айлык жок, иштегенибизде балдардын акчасы 50 сомдон чыгат эле. Ал эчтеке жетпейт, байпаана жетет, ишимына жетет болду. Эки балам бар болчу. Эки баланы багыш үчүн айла жоктон коммерцияга чыгышка туура келди. Кээде кыргызсыңар деп кыргыздар талалап жүрбөй, ушул өз мекениңерде жүрбөйсүңөрбү деген сөздөрдү угабыз. Ошолорго деле чыдап. Оор тиет. Аябай оор тиет. Эми аларга сөз кайтарып отурбай, эми айла жоктон жүрөбүз ушундай. Акча жетишпейт Кыргызстанда. Ошону айынан жүрөбүз деп жүрөбүз. Товарларды жыйнап, кандай товарлар керек, ошо список жазып, анан кийин баргылайы, мен үйгө бара берейин. Мейли, болуп. Кыргызстанда оңолсо экен деп ойлойбуз. Өзүбүздүн Кыргызстанда кичине оңолуп, баардык элдер өзүбүздүн Кыргызстанда эле жашаса деп ойлойбуз. Бизден кийинки неберелерибиз, бизден кийин калган урпактар Кыргызстанда жашаса экен деп ойлойм мен. Мынтип четте жүрбөй, ар кандай сөздөр угулат. Кийин силер кыргыздар жоголуп кетесиңер, ушинтип ушинтип аралашып кетесиңер башка улуттарга, ошентип кыргыз жок болот десе кээде көзүңө жаш аласың. Кантип эле кичинекей кызыма алып алайын, садиктен келгенде шоколад деп жүгүрүп чыгат. Ал жазып коесуң го, ону качан бересиң? Жайлап берем го. Анары Ош, Кыргызстан носки сатат, 2638 карыз алды. Өзүм кызымдан ушул жерде төрөлгөн. Садикке беребиз, орусча казакча сүйлөп келет, кээде кыргызча сүйлөбөй калат үйдөчү, коркосуң ошодон дачы. Айылга алып барып, кымыз ичип, жайлоого барып, аралаштырып кичине мынал кыргыз үй болот, мынал жайлоо болот, кой болот, уй болот деп кичине аралаштырып жылда 15 күн 20 күн эс алып келебиз жайлоого барып. Ошол кезде кызым да кичине кыргызмын деп ошентип айтып турсаң, анан кичине чоң эне, чоң ата, байке, эже дегендерди үйрөнүп. Биз эми волейболго 1 жыл болду ойногонубузга. Жалаң кыздар, жаш келиндер ойноп жүргөн. Ой, молодец, кыздар келип калыптыр уже. Разминка башталыптыр. Улуулардан барбы деп бир барып көрүп келейин деп барсам, улуу эжелерден да бар экен. Анан барса болот экен деп жолдошуман сурасам, ден соолукка пайда эмеспи, бара бер деп уруксат берди. Ошодон баштап күндө бир неделеде эки жолдон барып жүрдүк. Азыр эми кыш суук болуп калып, бирден барып калдым. Базардан барып эле кеч барып тамак жейсиң да жатасың, ойлоносуң анан. Анага жеткириш керек, мынага жеткириш керек. Акча жетпейт, анан мына деп. Волейболго барганда вообще эчтекени ойлобойсуң, ойноп аябай жакшы болот. Эчтекени өзүң жакшы алып жүрөсүң да, эртеси бодрый чыгасың базарга дагы. Кыздардын көпчүлүгү азыр тойдун сезону, балдарым Таразда окуйт балдар. Аларды Тансага, Петропавлга, башка шаарларга бий боюнча балдарын алып кетип калып, ошол себептен кыздар аз болуп калып, азыр эки команда толук болбой калды. Ошол себептен кичине балдарды кошо ойнодук. А так үч команда толук ойночубуз. Бир ордуна кечке отуруп калышыбыз мүмкүн, кээде кечке чейин кыймылдап чарчап калышыбыз мүмкүн. Бул спортто келип ушундай мындай машыгуу болот, ден соолукка
қимылдай отырған ол денелерге аябай чоң пайдасы бар волейболдун. 18 жаштан 46, 47 жашка чейинки эжелерге эле ойнойт. Аябай жакшы, мен аябай кызыгып жакшы сонун өтөт билбейм. Кызыксаң жакшы болот да, кызыкпасаң билбейм. Биздин оюнубуз бүттү. Биз 2 саат ойнойбуз. Бизден кийин эркектер дагы ойношот. Эркектер эмне ойнойт? Эркектер футбол ойношот. Өзүм оюн боюнча кетсек деп ойлойм менчи. Кетейин десек, кеткенге шартыбыз жок болот постоянно. Эми Кудай буйруса кетебиз го, карыдык.